Зынадан качкандарга берилүүчү сооп. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бани Исраил элинде бир ибадатчыл адам ибадатканасында көп жылдар ибадат кылат. Ибадатканасында бир жүзүм дарагы өсүп, күнүнө бир баш жүзүм бышып, аны жеп, курсагын тойгузот эле. Суусаганда колун сузуп, алаканын ачса, колуна суу түшөт эле. Бир күн анын ибадатканасынын алдынан бир сулуу аял өтүп, ага көзү түшүп, мындай деп айтат: "О шейх, түн кирүүдө, менин бара турган жерим алыс. Мага уруксат берсеңиз, мен бул түнү ушул жерде калып, анан эртеси жолум улантсам." Шейх уруксат берет. Жатар убактында аял чечинип, өзүн шейхке көрсөтүп, чогуу жатууну сунуш кылат. Шейх айтат: "Кыямат күнү зына кылуучулардын пешенесине жазылган болот. Бул киши Аллахтын рахматынан үмүтү үзүлгөн" деп. Аял кайра өзүн көрсөтүп, шейхтин көңүлүн өзүнө тартат. Шейх өзүнүн нафсин тозок оту менен коркута баштайт. Бирок нафси ошол аялга бериле баштайт. Нафсини канчалык коркутса да, нафси баш ийбей коет. Айласыз чырактын майын толтуруп, пилтесин жоом пилтеден коюп, күйгүзүп, бармагын отко тутат. Бармактары күйүп, колуна чейин өтөт. Аны көргөн аял коркуп, кыйкырып, жаны чыгып кетет. Ал аялды үйдүн бир бурчуна коюп, үстүн жаап коюп, таң атканча ибадат менен өткөрөт. Таң аткандан соң Иблис алейхи лаанат шаарга түшүп жар салат. Тоодогу шейх бир аял менен зына кылып, сырым ачылбасын деп, ал аялды өлтүрүп салды деп. Шаардын амири жоокерлерин алып тоого чыгып, үңкүрдүн эшигине келип: "О шейх, эшикке чыккын" деп кыйкырат. Шейх чыкканда, ал аял кана деп сурайт. Аял ичкериде дейт. Анда чакыр, алда чыксын дегенде, ал өлүп калган, чыга албайт дейт. Амир айтат: "Ал аялды зына кылып, сырым ачылбасын деп өлтүрүп салыпсың" деп, колу бутун кишендеп, башына араны коюп тартканда, ах деп үн чыгарат. Анын үнүн уккан асмандагы, жердеги периштелер, жаныбарлар бардыгы ыйлап жиберет. Аллах Таала Жабраил алейхиссаламга вахий кылып айтат: "Сен барып ал шейхке айткын, ох деп онтоп, асмандагы, жердеги бардык жаныбарлардын боорун эзип ыйлатып жибердиң. Эгер жана бир жолу ох деп онтосоң, асманды жерге таштап жиберемин." Шейх Жабраил алейхиссаламдан бул сөздү уккандан соң, сабыр кылып, Аллахка тобокел кылып, жаны чыкса деле онтобой коет. Анын сабыр кылгандыгынын шарапатынан Аллах Таала өлгөн аялды сүйлөттү. Ал аял айтты: "Мен ант ичип айтамын, бул шейх таза, эч кандай зына кылган жок. Силер ага зулум кылуудасыңар. Балким ал зынадан качып колун күйгүздү." Амир шейхтин колун күйгөнүн көрүп, кылган ишине бушайман болуп, башка айла жок, экөөсүнө 2 көр казып, жаназаларын окуп, экөөнү тең жерге жашырат. Көргө койгондо көрдөн мисктин жыты чыгып кетет. Аллах Таала тараптан үн угулат: "Бул шейхтин жаназасын периштелер окушту. Мен периштелерди күбө кылып айтам. Бул шейхтин зынадан качкандыгы үчүн күнөөлөрүн кечирип, Фирдаус бейиштен орун берип, 50 000 хорл айн аялдардан жубай кылып берем. Албетте, бул кереметтер Аллахтын азабынан коркуп, күнөөдөн тыйылып, башына түшкөн оор иштерге сабыр кылгандарга болот." Бул баян шарият жана тарикаттан терилген берметтер китебинен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Икро медиа каналыбызга катталыңыздар.